Ыраазы болгон адамдар өздөрүн жакшы карашат. Күн сайын ыраазычылыктарды кагазга жазган адамдар дайыма нааразы болгондорго караганда 1,5 саатка көбүрөөк активдүү келишкенин окумуштуулар далилдеди. Башка изилдөөдө болсо тубаса нервдик булчуңдарынын бузулуусу бар адамдар катышкан. Алардын ичинен күндөлүккө жакшы нерселерди жазып жүргөндөрү уйкулары канып, эрте уктап, ойгонгондо өздөрүн жакшы сезишкен. Бул чындык, бирок үмүт да бар. Жашообузга кичинекей өзгөрүүлөрдү киргизели. Мисалы, түнкү уйкуну узартып, дене тарбия менен машыгып, жашылча жемиштерди көп жеп, суудан көп ичели. Сөзсүз түрдө күн сайын ыраазычылыктарды кагазга жазганды да унутпаңыз. Ага 1-2 мүнөт гана кетет. Жашоого болгон позитивдүү көз караш ден соолукту чыңалтат.